Ассалам алейкум, кандайсыздар? Кантип мошенниктерге алданып калбоо керек? Азыркы күндө Кыргызстанда 3000 сом салсаң, 35 000 кылып берем деп айткандар өтө көп. Эгер сиз буга ким ишенмек эле десеңиз, бул акча көбөйтүү системасына көпчүлүк ишенет жана акча көбөйтүү чынында болот экен деп эсептешет. Бул видеороликтин чыгарышымдын себеби ТикТокто 180 запрос турат жооп берилбей, Инстаграмда дагы бар, Телеграмда жооп беребиз. Ошол жазгандардын дээрлик 80%ы ушул акча көбөйтүү системасы менен алданышкан. Мен сиздерге айтайын, эч кандай акчаңарды көбөйтүп бербейт. Биринчи 3000 саласыз, кийин сиздин акчаңыз 40 000 сом болду дейт. Ал акчаны чыгарыш үчүн 20%ын салышыңыз керек дешет. Ошол 40 000ден алып кал десеңиз, ага макул болбойт жана сизди 8000 сом сал дейт. Аны салганыңыздан кийин картаңыз туура келбейт экен деп, жаңы карта ачыш үчүн 2000 сом бересиз дейт. 2000 сом бергениңизден кийин акчамды бер десеңиз, акчаңызды алыш үчүн мен ушул баланчадан 3000 сом салып, 40 000 сом кылып чыгарып алдым деген видео жөнөтүңүз дейт. Дамир фондуна 1000 сом салып, алар 90 000 чыгарып беришти, аябай ыраазымын. Фондуна 1000 сом акча салып, 120 000ге көбөйтө алдым. Жардам берүү фондуна. Кубанычым аябай чексиз болуп отурат. Жардам берүү фондуна 1000 сом салып, мен алар сөзүнө туруп, мага 110 000ге чейин көбөйтүп беришти. Ал видеону тартып жөнөткөнүңүздөн кийин сизге акчаңызды бербейт. Бардыгы болуп сиз 13 000 сомго алдандыңыз. Ал сизди алдаган адам сиздин видеоңузду өзүнүн Телеграм каналына жүктөп, башка адамдарды алдайт. Урматтуу катталуучулар, мына ошого Телеграм каналдарда ошондой видеолор бар. Акча көбөйттүм, рахмат, чоң рахмат деген видеороликтер бар. Аны көргөн билбеген адамдар аларга ишенишет. Көптөгөн адамдар алданып калгандан кийин мага жазышат жана ал алдамчыларды тапса болобу деп суроо берет. Ал алдамчылар Кыргызстанда эмес, башка өлкөдө, аларды табуу кыйын. Акча салдырганда дагы чет өлкөнүн картасына салдырышат. Мына ошого арыз жазган учурда дагы эч кандай майнап жок болушу мүмкүн. Бул видеоролик менен бөлүшүп коюңуздар, башкалар дагы билип алышсын. Эгерде сизге Телеграмдан жана Инстаграмдан акчаңарды көбөйтүп берем дей турган болсо, аларга ишенбеңиздер. Биздин Инстаграм жана Телеграм баракчабызга каттала кетиңиздер. Каналга катталып, лайк, комментарий жазышты унутпаңыз. Мына ушу менен видеоролигибиз аягына жетти. Саламатта калыңыздар, өзүңүздү жакшы караңыз.